шайыр шатнаңғын алысқа сапараттанғын қимылдап пойыз баратсаң иғылдырып өстің жаштанғын. Қандай жан болады? Жан болады. Өзің жөнінде Дубайға қантып келіп қалдың еле? Келгенден ұшу күнге шейін қайсы компанияларда іштедің? Емнелер башыңнан өтті? Шол қызықты оқиғадан айтып берсең. Мен Дубайға шейін өзім Турцияда оқушымын. Турциядан келіп Турцияда оқуым жабылып, белгілі бір себептерден оқуым жабылғанынан байланышты Қырғызстанға келіп, Қырғызстанда бір 1-2 ай жүрдім. Андан кейін Турцияда кенен жүріп көніп қалыппыз. Қырғызстанға келіп 3-4 айдай жүрдім. Сол жақта эжем бар да, мен туған эжем бар. Сол эжем Дубайға келейін, барайын деп отам десем, англисше білесің деді. Жоқ, англисше, түркше білемін десем. Ақыл бір келіп көріп кетті, 1 айлық виза ашып берген. 1 айлық виза ашып беріп. Шошы 1 айлық визаменен де келдім. 2 сағана билетім алып кергем. 1 айлық визаменен келдім. Яқта 10 күн не салып жүрдім, Дубайдың 2 жақтарын көріп. Анан бір жерге турецкий бір кафеге интервью болып атат дегеннен балдар тыйылғаннан барып көрбейсің дегеннен барып ошол жерге бір мороженое сатқан компанияға өттім. Түрктердің мороженое сатқан компаниясы бар. Ошол жерде иштеп баштадым. Алар сразу айтышты, біз сен жұмысқа алдық деп. Акырындан кассир болып, кассирдің жардамчысы болып, мороженое ташып беріп складтан ошентип мороженое сатып 2 жылда иштедим. 2 жыл түрк компаниясы англисче үйрөнүп, англисчем бираз жакшы болуп, анан 2 жылдан кийин ошо жумуштан чыгып Кыргызстанга кеттим. Кыргызстанда ошо 5-6 ай жүрүп келип, анан азыр жумушумда ошо бир Санан Сенс деген компания бар. Ошол компания өзгөртүп, азыр сатуучу болуп иштеп атам. Азыр карантинге байланыштуу үйдөбүз. İşte böyle videosu. Video oturarız. Жақсы. Жан болады. Сен ошо Дубайдағы алдыңғы активдүү кыргыз жаштарынын бири экенин жакшы билем. Ошол бүгүнкү күндө мына ошол коронавирус эле да дүйнөнүн жүргүнүшүн алып турганда ошо Дубайдагы кыргыз мигрант кыз-жигиттер акыбалы кандай болуп атат? Сен жакшыраак билесиң да мага караганда. Кыйналып аткандары барбы? Кандайдыр бир себептерден улам өтө кыйналып аткандары барбы? Ошого кандай жардамдар болуп атат? Ошол жөнүндө дагы бир аз айтып берсең. Дубайда азыр коронавирус илет чыгып, дүйнөнүн 4/5-ынан тең ызычуу болуп атат. Ал Дубайдан жөн койгон жок. Дубайдан келип марттын 15-тен баштап карантинге чыккан, магазин, биз иштеген магазиндер барча карантинге чыккан. Анан ошол учурда бул жакта кыргыз мекендештер эми ар кандай ситуацияда калгандар бар да. Бирөөсү мисалы үчүн Кыргызстанда семейный баардык акчасын чөнтөгүнө салып келип жумуш издеп бул жактан үй-бүлө менен иштейин деп келгендер бар, жумуш издеп аткандар бар болчу. Анан отпускага Кыргызстанга кетем деп даярданып жүргөндөр бар болчу. Кеткендер болчу. Анан бул жакта барып ошол жакта отпуска менен келем дегендер бар болчу. Анан ошо вирус башталган аэропорттор жабылып кыйын эле болду баарыбызга. Анан Дубайда мекендештерге бул жакта баардыгы көбүнчө бири-бирин тааныган үчүн ким кандай ситуацияда экенин белгилүү группалар ачылды, WhatsApp группалар ачылды. Жана ошонун эле катарында Дубайда Кыргызстандын консулу аябай жакшы жардамдарды көрсөтүп атат. Келип жумуш жок болгон үчүн квартирасына төлөй албай, тамак-ашына төлөй албай, бекиткен жанагы кредит учурга чоң үйлөргө калтырган акчасын 1 ай жашады. 2-3 машинаны уже кыйналып баштаганда консулда колунан келген жардамды беришип атат. Продуктадан мүмкүнчүлүгү болгондор продуктта жактан жардам беришип атат. Ким колуна кандай жардам келсе, ошондой жардам кылышып атат. Мисалы үчүн бирөөдүн акчасы жок, бирок машинасы бар. Продуктка мүмкүн
muhtаж болгондорго менин машина менен жеткизип берейин деп барып ошол жеткизип берип тигине кылышат, машиналар ошентип кызмат кылышат. Анан белгилүү бир жакшы жумушта иштеген эже байкелер ошо бул жакта туруп Кыргызстанга кете албай калып, билет ала албай калган мекендештерге жардам берип атат. Алардын аттарын элдер өздөрү билишет, кимдер тиги кылышып атканын. Өзгө келгенде, көбүсү жакшы күндөр келгенде. Тигиз менен өз менен бир 15 адамга бир 3 байке эже билет алып беришти. Бул жакта мүмкүнчүлүгү жок. 15 дегенден бир эле странага бир тарапка болгон үчүн ал $550 алып беришти. Алар эми депутат эместик эмес, же мен жакында шайлоодо мени шайласаңар деп жанагы пиарланган жок, жөнүндө ошо кыйынчылык ситуацияны түшүнүп, ошондой учурда жардам беришип атат. Ошол эле учурда Кыргызстандын консулдан колунан келген жардам беришип атат. Алар кимге продукт керек болсо продукт жеткизип, жатаканасына акча жок болсо жатаканасына жата турган жердин акчасын берип, анан жата турган жери жок болгондорго өздөрү квартира сымат этишип, ошол жака алып барып жардам беришип атат. Эң жакшы ушу бир убактылуу келген сыноодо, жакшы баягы баарыбыз бириксек, демек ар кандай кыйынчылыкты жеңүүгө болот. Ошондой болот. Эми ал Кыргызстанга уюштурулган авиа каттамдар жөнүндө кандай информацияларды айтып өтөлөр? Биринчи ошо ызычуу 15-марттан баштап уже коронавирус башталганда эле, ноябрдын аяктарында башталды. Дубайда ошону баштагандан кийин эле уже булуучулар болуп жабылып кеткен, эми эч ким так бир маалымат бере алган жок да. Негизинде убакыт ситуация белгилүү бир сааттар өзгөрүп кетип атат да. Мисалы үчүн саат 3-тө иштейбиз, баары жакшылык десе эле саат 4-тө уже жабылып атабыз дегендей дешчү. Анан акыркы рейс Кыргызстанга аэропортто жабылган чейин 23-мартта болгон. 23-мартта болгон, ошондо жабылган. Ошондо көпчүлүк кетти. Ошондо көбүнчөсү кетишти жумуштан. Анан эми билишкен жок да, мисалы үчүн кетсе карантиндикте жумуш башталып калат деп кете албай калгандар да калды да. Анан консулство айткан, биз колубуздан келген жардамды кылабыз депчи. Анан сүйлөшүүлөр жүрүп, буюрса 26 апрелге, 10 майга, 26 апрелге, 3 майга, 10 майга чартер рейс кылды. Чартер рейстин билеттин баасы анык буюрса боло турганда уже 26-сына толду. Азыр 3 майга бир дагы место бар экен. Совещание жазабыз. Менен 10 майга пока алышып жатат. Ситуация кебектер билбей атат да. Дубайда точно айтып кетет, молдор качан иштеп баштайт депчи. Кебектер азыр бул жактан, например, Кыргызстанга кетсем айдын 15-inde карантин бүтсө, рейстер ачылбаган болсо кайра кантип келем деп ошону жумушсуз калып калат деп. Анан ошону тийгизишип атат. Анан консулдук бул жерде аябай жакшы жардам көрсөтүп атат өзүнүн мекендештерине. Негизинде интернет деген эми азыр интернеттен дүйнөнүн төрт бурчуна кабарлар көрө аласың да. Ошол учурда мисалы үчүн мен башка өлкөдө окуган достор тигинден консулствага чалсак, эми чоң эле калбадан өзүң эле бүтөрүп эле мындай нерсени биз даярдаштырбагыла, билет өзүң эле ала деп орой мамиле кылышат дейт. Бирок Дубайдын консулствосуна иштегендерине ыраазы элебиз. Эми мына Кыргыз өкмөтү тарабынан 5 миллион сом ушу Бириккен Араб Эмирлигиндеги мигранттарга жардам катары, балким жол киресине же тамагына деп бөлүндү деп айтат. Бул жөнүндө кандай маалымат бар? Кыргызстандан ошо келди деп айтышат. Аларга бияктан азыр бөлүшүп муктаждарды камсыз кылып атат. Анан эми башка жакка бөлүнгөн акчаларды билбейм, бирок Дубайда бөлүнгөн акчалардын бардыгы муктаждардын колуна, чөнтөгүнө жетет деп мен ишенем да. Кепилдик бере алам да. Негизинде күбө болуп жатат. Күбө болуп жатам да өзүмчү. Негизинде жакында эле мындай бир ситуация болду. Кыргызстандан через Алматы Дубайга эс алган бир семья келген. Дубайда эс алып жүргөндө чек аралар жабылган болот. Алар Алматыдан учкан болот. Дубайдан рейси бүтүшүп, Дубайда акчасын бардыгын коротушуп, Казакстанга учат. Казакстандан чек ара жабылган үчүн биз билбейбиз деп ошол самолет менен кайра Дубайга жөнөтүп жиберишет. Дубайда калышат. Дубайда нейтральный зонада калышат.
Дубайдагы аэропортто иштеген мекендеште колунан келген жардамдарын беришип, нан алышып, негден алар бул жактан көбүнчө акчасын тыгып койгон үчүн. Анан ошол жерде консулдук мындай көңүл келсе кетет да кайра деп койгон жок. Өзүнүн тигисин алып, алдын алып, колунан келген жардам берип, мекендештерди узатышты. Эмгек мигранттарын эле эмес, эс алганы келген кыргыз мекендештерибизге дагы ошол Дубайдагы консул тарабынан жакшы жардам көрсөтүлүп жатыптыр да, көрсөтүп жаткан учурлар да болот. Жакшы, Жан болот. Эми сен келинчегиң дагы Дубайда болчу, мен жумуш өткөндө. Кудайым берсе перзент күтүп аткан учуруңар, эми келинчегиң кантты, Дубайдабы же Кыргызстанга жөнөтүп ийдиңби? Канча атасыңар? Ошол жөнүндө эми Кыргызстанда ой Дубайдагы мындай жаш үй бүлө катары, кандай кыйынчылыктар болду? Же келинчегиңди алып келип алып, экөөңөр ошо Дубайда эле ошо ситуация көңүлчеңдик турат. Жок, өнүккөн мамлекетте эле жыргап жашадыңарбы же тытынып иштедиңерби? Кандай кыйынчылыктарга учурадыңар ошол жөнүндө да айтып. Мен ошо келинчегим менен быйыл үйлөнгөнбүз, өзү августта үйлөнгөнбүз. Августта үйлөнүп, анан ошо бул жакка келип иштейбиз, ошо деп келип ошо иштеп атканбыз. Анан ошо ушундай ызчуу болуп жанагы вирус башталат деп атканда, ошо жумушунан уруксат берип, марттын 23-ндө ошо жана айткандай акыркы рейс менен Кыргызстанга узаткам. Азыркы учурда ошол келинчегим Кыргызстанда, менин ата-энемдин жанында. Анан мен өзүм бул жактамын. Мен өзүмдүн азыр 26 апрелге билетим бар. Ошол 26 апрелде азыр ойлонуп атам, бирок кетсемби, кетпесемби деп. Эгер кетсем, карантин бүтүп калса, жумуштар башталып калса, кайра кантип келем, кайсы рейс менен келем. Кетпестен бул жакта болуп калсам, карантинди узатып, анан кийин жумуштан чыга берсе, ушундай чартен рейстер менен кеткенден кийин жанагы обычный рейстер ачылганга чейин күткөнгө туура келет. Анан эми Дубайда жашоо тиричилик кымбат да. Тамак ашына кетет, транспорт болсун, жатаканага кетет. Ошо азырынча сабыр кылып, бирин экөө кылып шүгүр кылып жашап атабыз. Эми мына келинчегиң менен өзүнчө комната алып жашадың да, туурабы келинчегиңди дегенде? Кыйналган жоксуңарбы, табышыңар жеттиби дегендей да. Ошол мага кызык болду да. Эми биякта негизи жашоо шарттары кымбат болгон үчүн биз ошо Кыргызстанда үйлөнүп, той кылып, анан тойдон кийин дагы ошол бир 2-3 өлкөгө барып кыдырып эс алып келген болчу. Анан акчабыздын көбүнчөсүн ошого короткон болчук да. Анан Кыргызстанга келгенде ошо үйдөгүлөр, тууган уруктар бизден жардам болсун, шашпай, акчаңар болгондо бересиңер деп, колунан келишинче ар кимдер жардам кылышты, кетип атсаңар депчи. Анан бул жакка келгенде мен биринчи мен келдим. Келинчегим Кыргызстандан компания менен өтүп келди. Компаниядан өтүп келди. Экономичный вариант болсун деп да. Экөөбүз тең жумуш жок келсе кыйналып калмакпыз депчи. Келинчегим ошо ноябрда алып келебиз деп айтышты. Мен өзүм октябрда келдим. Өзүм жумуш кыдырып турдум. Бул жакта көбүнчө өзүм мурундан иштеген үчүн тааныш достор, тааныш эжелер бар. Ошо келип квартирада балдар менен чогуу турдум. Анан келинчегим келген ошо компания менен келип, келинчегим менен бир жарым ай өзүнчө жашап жүрдүк. Бул жакта бир комната алайын десең, бир комнатаң $900, $800 аласың. Бир айына. Бир айына. Ошо бир ай, бир жарым айда экөөбүз отдельно жашап турдук. Анан кийин уже мен дагы жумуш табып иштеп баштаганда, келинчегим дагы иштеп баштады. Анан сүйлөшүп, өзүбүзгө бир комната сүйлөшүп, ошол жакка көчүп, ошол жакта жашап тыйып алаттык. Анан эми расходдор көп болуп, бирок семейный болгон, эми үйдөн тамактанып, эконом болот экен. Жакшы. Эми Жамбулут айтсам, мына ошол Дубайга келип иштеп, мына Кыргызстанга кетти азыр келинчегим. Кайра келгенде ошол контракттын негизинде эле, эмгек келишим негизинде эле ишин улантып,
Kete berет да буйруса, жумуш башталып калса, ошондой. Анысына азыр бирдемке айтып атпайм жана, например, 3тө туруп бир приказ чыкса 4тө туруп эле кайра өзгөрүп кетет. Азыр келинчегим эми бул жакта Дубайда өзүңүз билгендей жанагындай жумушка киргенде испытательный срок берет да, 6 айчы. Сен 6 айда компанияга жакшы көрүнүшүң керек да, иштепчи. Анан 6 айдан кийин алар сен жөнүндө чечим чыгарат. Буну жумушка алышыбыз керек же жумушка чыгарабыз депчи. Анан кийин келинчегим жумушка жаңы кирген үчүн, бул жерге мен дагы жумушка жаңы кирген үчүн ошол испытательный срокто болчу да. Экөөбүз тең. Анан азырынча эч нерсе айтпастан эле келинчегим мага компания пока айтып, бирок келинчегимдин Кыргызстанга кете бербе деп койду да. Кыргызстанга кетти. Анан кеткенден кийин силерге рахмат, силерден испытательный сроктон өтө албай калдыңар деп айткан туура болду да аларгачы. Не дегенде булар да үмүтүнүз деген. Эми ачык эле айтышты да. Дегенде бир жагынан компания кылгандан туура. Дегенде аларда жумуш жок болсо, биякта баары карантинде болсо, буларга айлык акысын бериш керек да. Андан кийин аларга эң жакшы вариант үмүттөндүрбөй эле испытательный срокто алар силер болбой калды деп айтып койгон. Алардан да бирдеме күтүшпөйт да. Бир чык жумуштан деп туруп, мындай свободно жүрүшөт. Анан ошого көбүнчө компаниялар ошол испытательный срокто болгон мекендештерди көбүнчө чыгарды, көбүнчөлөр отпуска беришти. 3-4 ай отпуска беришип келген ай кайра баштайсың деп. Жакшы, рахмат. Бул иштерге ийгилик болсун. Заман силердики, заман жаштардыкы тез арада ушул бир аз сыноо күндөрдөн көрсөксөн аман чыгып, дагы мурдагыдай мегаполисте жашап, иштеп, келечек алдымакта ийгилик каалайм. Чоң рахмат.